Urgan Changdungur Mundu Inni Kengin Jansagat Atangdungur Inni Urgan Changdungarasa Assalomu alaykum hurmatlı telegörçülör Qayradan sizlerin nazarınızdarga Başkanı koyup Manastay Teledolboruustun gezektegi çıkarışını tartuulaybız. Өткөн берүүлөрүбүздө биз Тулпар Манасчы Келдибек Барбос уулунун чыгармачылыгына арналган ошол Келдибек атындагы атайын бир Манасчылардын арасынан чоң сыйлык уюшулгандыгы тууралуу ошол сыйлыкты жылына бир жолу Манасчылардын ичинен бүгүнкү күндөгү мыктылардын мыктысы дегенге тапшыралы дегенбиз. Келдибек Барбос уулу жөнүндө айта турган болсок, муну 1847 жылы Арстанбек Буйлаш уулу өзүнүн ырында Чоңду деген таластык манасчы менен ырчы менен акын манасчы менен айтышканда мындай деген саптар бар. Келдибек Манас айтканда шамал уруп бук болуп, боз үйлөргө жүк толуп, чагылган учуп чартылдап, кереге уук карчылдап, үзүктөрү желпилдеп, түндүк жабуу салпылдап, эшиктери шалкылдап, ат дүбүртүү кылып, айыл калбай чогулуп, журт атасы Манастын Алманбет чубак сыргактын арбагы көзгө урунуп, кырк чоро кырдан суурулуп, кемпирлер турчу балпылдап, келиндер турчу калчылдап, желеде кулун чаңырбай, кымызга көңүл бурулбай, азын абай айгыры аздектеп турчу бардыгы Төөлөр чөгүп жоодурап, карылары ковурап, койлор жуушап кепшебей, коңулда иттер эт жебей, барбар дигер кудурет, паана болуп өзүнө, кара тору түспөлүү, кып-кызыл болуп чыңалып, арчотундай чок болуп, ашырып айтаар Манасты, агуул куул кыргызда андай адам жок болчу. Түндүк бою түйүлүп, кереге бою керилип, коргошундай былкылдап, Кор кызындай жылтылдап, 12 мүчө шалкылдап, бүт денеси балкылдап, 10 манжасы калтылдап, тар дүнүйө унутуп, кең бейиште жүргөндөй сыйкырдуу дүйнө аралап, керемет болуп кеткенин көргөн жайым бар эле, көрбөгөн адам зар эле деп Арстанбек Буйлаш уулу ушу чоңду менен болгон айтышта ушундай саптарды айткан экен. Бул Арстанбектин китебинде жазылган саптар. Мына ушул Келдибек Барбос уулу Тулпар Манасчы деп аталганын себеби бул киши өң түш учурунда ушу Манас атага жолугуп, анан бул Манасчыга тулпар берген деп. Ошол тулпарды минип алып чоң казат учурундабы, Манастын башка согуштарындабы аралашып жүрчү экен. Өзүн 41-чи чоромун деп айтчу экен. Калган манасчылар Залкар манасчы деп жүргөн чоң-чоң баягы манасчыларыбыздын баардыгы жөө манасчы болуп эсептелген. Мына ушул себептен улам биз Тулпар манасчы Келдибек атындагы сыйлыкты уюштуруп, ошону манасчылардын ичинен мыктысына тартуулайлы дегенбиз. Бүгүн биз студиябызга мына ушул ишибизде бая демөөрчүлүк кылган жигитти чакырганбыз. Бул Улуу Мурас Кыргызстануу коомдук фондунун төрагасы Ишкер Имамидин Ташев. Куш келипсиз биздин студиябызга. Мына биз 2 жылдан бери биз айтып келебиз ушул Тулпар Манасчы Келдибек атындагы бир сынакты уюштуралы манасчылардын арасында деп айтып келебиз. Бирок ушу демөөрчү таба албаганыбыздан улам артка жылып келген. Мына Кудай буйруп быйылкы жылы Имамидин мырза биздин ушул иш чарабызды колдоп атасыз. Мына айтсаңыз өзүңүз ушул иш чара боюнча оюңузду, пикириңизди айтсаңыз. Дагы бир жолу салам алейкумдар. Эми чындыгында мен бул нерсени билбей ушул иш чарага насиптеш болуп отурам да. Анан 2 жылдан бери ушундай биздин тарыхыбызды тарых кылып, тарыхыбыз менен улут кылып сактап келген ушул биздин манасчыларды даңктачу иш чарага демөөрчү табылбай аткандыгы бир аз мени өкүндүрдү. Бирок мен
кубануу менен айта алам ошол нерсеге Кудай Таала буюрса насип кылып аткангачы. Анан бул иш чара боюнча эми баягы чындыгына айта турган болсом, кээ бир деңгээлде баягы жаш муун катары, кээ бир деңгээлде баягы технологияны кууган муун катары бул нерседен көп деле кабарым болбогондугу бул чындык. Бирок экинчи баягы сүйүнтүргөн жагы дагы азыр сиз айтып берип атпайсызбы, биздин ар бир эле кыргыздан сурасак манасчы дегенде эки эле манасчы эске калчу деңгээлде баягы тарбия же болбосо билим алып калганбыз да, жаштар болсун. Деги эле көчөкөйдөн деле сурап көрүлө турган болсок, мен деле автоматтык түрдө оюма келген эки эле адам болчу. Сагынбай менен Саякбай. Сагынбай ата менен Саякбай ата депчи. Бирок азыр мына ушул иш чаранын арты менен дагы тарыхка тереңирээк түшүп атканым, түшкөнгө себеп болуп атканым чындыгында кубандырбай койбойт. Анан экинчи кубандырган жагым дагы ошол айтып кетчү нерсе, кыргыз ушу тамырына жетмейин жакшы жака жол ала албайт, же болбосо жакшы багытты көздөй албайт деген да кээ бир биздин накыл сөздөр бар. Ошол биз жакынкы тарыхты эмес, бул ошол биз билген Саякбай ата, Сагынбай атадан дагы тереңирээк баалардан мурда өткөн манасчыларды, мурда өткөн манасчыларды изилдеп ошолорду даңктап аткандыгыңыздар бул баягы кубантпай койбойт. Эми анан ошондой иш чарага бир жаш муун катары, буюрса келечек муун катары жөн туруучулук же болбосо баягы бир четте калуу, кайдыгер карабастан деп кайдыгерлик, ооба, кайдыгерлик бул биздин улуттун сыпатыга жарашпайт да. Эми баягы буюрса бул баягы мага сунуштаган Дастан агай Саргулов баш болуп, мына сизге окшогон аталар каш болуп сунушталып атат. И сунушталганда да айтылып атат, бул биринчи жолу буюрса. Биринчи жолку иш чарага көмөктөшүү дагы чоң нерсе, бакыт, кубаныч. Сыймык. Сыймык. Имамиди мырза, өзү негизи бизде баягы манасчылар бул чоң тарыхчылар болуп эсептелген да байыркы замандардан. Манас дастанын айтуу аркылуу ошол эпикалык окуяларды манасчы айтып берүү менен ал өзүнүн ошол үн жасоо ыкмасы аркылуу угуп отурган элди бир кандайдыр бир жакшылыктарга үгүттөгөн, ошол мурдагы болгон окуялар аркылуу кыргыздын келечегине мындай жол тапканга шарт түзгөн учурлары көп болгондугун биз тарыхтан окуп билебиз да. Да, байыркы мезгилдерде кыргыз баягы тарыхы жазма тарых болгон эмес, бул негизинен Манасты бекеринен кыргыз элинин энциклопедиясы деп айтылбайт да. Турмуштун баардык тармагы, баардык жагы ушул Манаста камтылган. Мына ошол манасчылардын ичинен эң эле бир залкары, эң эле бир баягы чоң манасчы бул Келдибек Барбоос уулу болгон. Биз бүгүн айтып жүрөбүз, Саякбай Каралаев миллионго жакын сапты манасты билген депчи. Анын манасы эле 253,000 саптан турат. Анын Семетей, бул өзүн Семетейчимин деген. Сагынбай Орозбаковдан дагы өтө көлөмдүү манас жазылып алынды, бирок Сагынбай да өзүн Семетейчимин деп эсептеген да. Манасчымын деп айтуудан чынында эле булар бир чети мындай айбыгышкан сыяктуу. Булар жомокчумун, анан Семетейчимин деп айтышкан да. Бүгүн бизде баягы бир 20 сапты жаттап алып эле мен манасчымын деп атпайбы? Анан бул дагы бизде бүгүнкү күндө баягы мындай
пикирлердин же понятиялардын алмашып калгандыгы сыяктуу туюлат да. А бирок ошол эле мезгилде биз жаш манасчыларга, жаш ошол жомокчуларга биз эфир берип, аларды эфирге чыгарып, ошо жакшы айткандарын тандап келебиз да. Бирок ошол эле мезгилде баягы бир кездеги ошо Саякбай Каралаевдин, Сагынбай Орозбаковдун, Чойкенин, Тыныбектин, Келдибектин, Романдын Ырчуулунун дагы башка көптөгөн манасчылардын өтүп кеткен. Айманбай деген манасчы болгон, Чоңду деген манасчы болгон, Чойке деген манасчылар болгон. Мына ушундай залкар манасчылардын деңгээлине жеткизебизби деген нерсе да. Эгер уруксат берсеңиз, жанагы сиздин эле айтып өткөн сөзүңүздү улай. Бул сиз туура айтасыз. Баягы мурун баягы кол жазма менен тарыхланган эмес. Балким биздин азыр түшүнүк менен алганда калем болгон эмес, же болсо барак болгон эмес. Бул биздин тарыхыбызды, кыргызды ушул күнгө чейин улап келген чындыгында манасчылар экендиги биз муну мойнубузга алышыбыз керек. Да мындай карасак эмнегедир кыргыздын ичинде манасыбыз манас болобуз жана манасчыларыбыз даңкталбайт да. Эмнегедир сырттагы мына өзүңүз айткандай ошол Кытай эл республикасындагы эле 120 манасчы деген. Бул Кытай масштабына балким кичинекей, бирок кыргыз улут жашап келаткан кыргыз улутуна 200 000 кыргыз үчүн бул өтө көп. Бул жакшы, Кудайга чек шүгүр. Себебиден де кээ биргилер ушул манасты балким мен айта албайм, бая кесе айтып жомок дегендер да чыкпай койбойт да. И алигине алигиче бул нерселер кулак чанбай койбойт, кулак чанып эле келатат. Бирок бул дүйнө логика үстүндө курулган нерсе да. Анан эми кесе айтпайын, бирок кыргыздын өсүшүнө, кыргыздын дагы да түптөлүшүнө, кыргыздын улуу экендигине тастыкташына тескери көз карашта болгондор гана манас дастаныбызды, манас бабабызды бир жомок деп айтышат да. Эми ушул жерде мындай да сөзүңө аралды шекеринин оозунда бул жанагы кыргыздын жазмасы болгон эмес деп атпайсыңбы? Жазмасы болгон. Болгондо дагы кыргыздын байыркы жазмасын бакабыт жазуусу деп атаган экен бабаларыбыз. Ошол бакабыт жазуусу биз бүгүн Орхон Энисей таш жазмалары деп атпайбызбы? Ал бир эле ташка жазылган эмес. Бул жазмалар баягы кайыңдын бетине, анан териге жазылган, ташка чегилген да. Анан тилекке каршы андай болсо эмнеге бүгүн жок деген суроолор туулат да. Бирок мен да ушул суроону өзүм алдыма коюп изилдеп көрдүм. Анан могу Александр Асов деген орустун окумуштуусунун китебинде бар экен. Бул 1914 жылы алгач чыккан экен. Анан кийин 2006 жылыбы Москвадан кайрадан ошонун китебин басып чыгарышыптыр да. Анан ошол китепте жазып атат. Эми кыргыз жазуусу деп айтылган жок, бирок байыркы түрктөрдүн жазуусу деп аталат. Да жазылган китептер ушунчалык көп эле дейт да. Санкт-Петербургдун китепканасында ушунчалык чогулган эле дейт. Анан бүгүн алар кайда деп атат да. Бүгүн алар кайда дейт. Анан өзү кайра жооп берип атат. Аларды жанагы православный монахтар менен масондор өрттөп жок кылышкан дейт да. Анан чынында кагаз деле тери деле өрттөлөт да. Ал эми таштагы жазуу болсо бул өрттөгөнгө дагы болбойт экен. Ошон үчүн алар сакталып калган. Анан ушул себептен баягы чапкынчылык, баскынчылык учурлар болгон, жоокерчилик учуру болгон. Ошол жанагы жазылып калган нерсенин баардыгы жок боло бергенден кийин улам өрттөлүп, улам душмандар келип жок кылгандан кийин жазмабыз болбоптур деген нерсе бул натура. Себеби өзүң билесиң, түштүк жергесинде Саймалуу ташта канча 60 миңден ашык петроглифтер бар деп айтылат. Андай таш мына Таласта бар,
тиги Орхон жээктеринде, Енисайдагы таш жазмалардын бардыгы тең бул чынында кыргыздын байыркы жазмасы. Бир мезгилде кыргыздар гундар деп аталган экен. Бир мезгилде арийлер деген, бир мезгилде шумерлер деп аталган, бир мезгилде түрктөр деп аталган. Анан эми биз кыргыздар деп улуу кыргыз каганаты болгондугу тууралуу биз белгилеп келебиз да. Анан ушул жагынан алганда биздин бай тарыхыбыз болбосо жанагындай көлөмдүү манасты кайдан жаратат элек? Баягы сиздерге окшогон мен жана да айтып кеттим, сиздер басып жүргөн энциклопедиясыздар. Сиздер билген нерсе кагаз бетинде, кагаз бетиге балким түшүрүлө элек али. Ошого баягы сиздердин оозуңуздардан чыккан нерсени тамшанып укпай кое албайт экенсиң. Ошого төш белгини баягы бир аз аттаганыбыз ошондон болдуга. Төш белги боюнча бул төш белгинин мындай айтканда автору, эми буну кээ бир деңгээлде жашыра албайм, бул автору мындай алганда сиздер элесиздер. Себеби дегенде ошол медалдын маанисиге жете билип жанагы бриллиант деп мен бул автору мен эмесмин. Бирок автору ушул эми каржылаган бир жак, бул маанисиге жеткирип авторлук кылуу экинчи жак да. Мен кулагым чанып калганы бул Дастан агай Сарыгулов мен темике менен да кеңештим деп калды. А мен унчукпай уктум. Анан 5 жылдыз кылыптыр да. Анан мен ошол жерде өзүмдүн баягы бир аз кем акыл экенимге ишендим, ынандым. Мен оюма эмнеге 5 жете эмес деп отпаймынбы ичимде, айла айта элекмин. Анан угуп атам. Эми азыр бүткөндөн кийин мен өзүмдүн дагы кошумчамды кошом го дегендей, жетиде биздин жети дубанды деп кичинекей ойлонуп калыптырмын. Көрсө бул сиздер 5 материктүү дүйнөнү камтыган, ой, 5 континентте дүйнөнү камтыганыңыздарды камтыган бир идеология менен мааниге жеткирген төш белги кылгандыгыңыздарды угуп мен уялдым. Мен чындыгында уялдым. Ал нерсени баягы жети кырдуу кылсак деген сунуштан артка чегиндим. Бирок мен буга чейин биз эми ошол Манас айтуу боюнча же болбосо ушундай бир иш чаралар боюнча уккарым. Себеби дегенде мен баягы көп деле катыша албагандыктанбы айтып атат Дастан агайыбыз. Буйруса баягы оозга алгылыктуу деңгээлде болгондо да бул биздин Келдибек ата тулпар манасчы деп биринчи ирет ушундай бир иш чара ушул атабыздын арубагына, ушул атабызды даңктоо максатында тарыхты бир казуу максатында ушул иш чара болуп аткандыгы ошого тете, ошого татыктуу деп айтты да. Мага ачык айтайын, кыргыз өзүмдүн ушул жашымда мондой бир төш белги көрө элекмин. Анын кооздолгондугу буйруса бир эле Манасчы же болсо бир эле Манас дастаны, Манас бабабыздын баягы ошолорго кызыккандардын арасында эмес, бүтүн жумурай журтка жагат деген үмүттөмүн. Ушул учурда буйруса төш белгибиз даяр. Мен билбей калыптырмын, болбосо бүгүн ала келсем деле болмок экен эле. Анан эми буйруса сиздер жана айтып кеттиңиз, бул иш чараны жыл сайын өткөрсөк, бул иш чараны азыр көрүп атпайсызбы? Мындай эле алганда баягы жинди суу деген алкоголдук ичимдиктерге демөөрчүлүк кылгандарга шашыган демөөрчүлөр же болсо компаниялар же болсо акчалуулар аз эмес.
Мааниси жок нерсеге демөөрчү болуп атыны танытканга аракет кылгандар аз эмес. Бирок ушундай биздин тарых көрүнбөгөн менен жана да сиз да айтып кетпедиңизби? Бул мен балким жазма түрүндө калбады дегеним себеби баягы бизге биздин тилде илхам деген. Бул манасчы биздин бабаларыбызга, манасчы аталарыбызга да Кудай Таала тарабынан бир илхам берилген. Себебинен де өңү менен түшүнү ажырата албай турган деңгээлде ичине кирип кетүүлүк бул бир жараткандан эле берилчү нерсе. Анан жанагы тарыхты улап келген деген себеби ошол өзүнө чейинки мурунку өзүнөн өткөнүнө элеске көз алдына чагылдырып, Кудай Таала дагы келечекке бир аян түрүндө ошол баягы Манасты улап келгендер биздин ата бабаларды айтканым ушундан болду. Анан сиз айтып калдыңыз, бул эми боюнча орус жазуучусунун Санкт-Петербургда болгон биздин кыргыздын маданияты, тарыхы, адабияты жөнүндөгү көп китептер, кол жазмалар, жазылмалар болгондугуна карабастан азыр күндө болбой калгандыктары. Мындай карап көрсөң, чындыгында кыргыздан башкасы баары билет кыргызды түптүү, тарыхтуу, бирок айтуудан чочуйт. Мына алыс эмес, мен азыр айтып койсом деле ордо болсо керек. Мен мунун китебин окудум. Алыс кетпейли Нурсултан Назарбаев коңшулаш өлкөнүн мурдагы президенти, журт атасы түбү кыргызга келип чыккандыгы жөнүндө мен китеп окудум. Китептен окудум. Бирок эмнегедир ушул атабыз кыргыздан экенин айткан жерин таппадым. Өзүнүн айткан жерин таппадым. Ушул сыяктуу эле бул эми бир мисал. Буга окшогон көп мисал бар. Көп мисал бар. Али көп эле балким дүйнөдө дүйнөгө атагы чыккан азыркы тарыхтагы, азыркы биздин учурдагы дүйнөгө атагы чыккан адамдардын тамыры келип кыргызга байланып калуусунан деле мен шек санабайм чындыгында. Бирок мен ойлойм, ушу сизге окшогон биздин аталар, Дастан Саргуловго окшогон аталар биздин тарыхыбыздын, улутубуздун бактына башыңыздар аман, дениңиздер сак турсун. Мен ойлойм, сиздердин ар бир оозуңуздардан чыккан нерсени кагаз түрүнө азыркы тил, азыркы жашоо менен ала турган болсок, диск үстүнө же ушундай бир нерселерге көчүрмө сыяктуу алып калуучу муун чыкпай койбойт деген үмүттөмүн. И Кудайдын да тилегеним ушундай муун көп болсо, ушундай тарыхыны даңазалаган, маданиятыны барктаган, адабиятыны өнүктүргөн муун келмейин, муун чыкмайын, биздин тарых дагы эле казылбай кала берет. Биз азыркы күндө казган тарыхыбыз менен ушунчалык даңазаланып атабыз. А балким еще казыла элек, мындан дагы көп тарыхыбыз бардыр. Туура. Эми бул тарыхтын көп баягы маалыматтар Кытай жазмаларында бар да. Биз биздин окуучтуулар баягы 19-чу кылымдын биринчи жарымында ушул Якимов деген монах өткөн. Бул Никита Яковлевич Бичурин деген. Бул өзү монах болгон православдык чиркөөнүн Пекиндеги өкүлү болгон да. Кытай тилин эркин билген экен. Билгенде да байыркы мандарин тилин, байыркы кытай тилин да. Анан ошол киши баягы 1812 жылы дүйнөлүк биринчи согуш болуп калбадыбы? Анан акча жетпей калганда, церковдун алы жетпей калганда, акча жетпей калып, анан жанын багыш үчүн Кытайдын архивиндеги маалыматтардын кызыктууларын которгон да. Бул алгач француз тилине которуп французча чыгарган, анан француз тилинен кийин орус тилинде дагы ошол 1840-50 жылдары чыккан да.
мында история народов, населявших Срединную Азию деп. Борбордук Азияны ээлеп жаткан элдердин тарыхы деп. Баланча деген бийи бар экен, баланча деген каганы бар экен, аны менен мунча күн сүйлөштүм, мени минтип тосуп алды, тигинти-минти деген батышка сапар деген өзүнүн отчет китебинде ошол жазат да. Аны ушул сыяктуу көптөгөн пилигримдер, көптөгөн манактар келген. Андан чыгары биздин али колубуз жетерек араб тарыхчыларынын жазган тарыхтары бар. Фарс тилиндеги, араб тилиндеги жазылган тарыхтар. Дагы биз али жетелекпиз да. Бул жагынан алганда чынында кыргыздын тарыхы баягы узак мөөнөттүү тарыхыбыз бар, элдин урпагыбыз. Муну менен биз сыймыктанышыбыз да керек. Анан келечекте баягы мурдагы тарыхын билбеген элдин келечеги жок деп айтат эмеспи? Биз өзүбүздүн ата бабаларыбыздын даңазалуу тарыхын канчалык таанып билсек, биз келечекке болгон кадамыбыз дагы өтө баягы байсалдуу болот деп ойлойм да. Анан мынакей төш белгини даяр болду деп атасың. Мына Кудай буйруса августтун 24-түндө 11 күндөн кийин биз ушул сыйлыгыбызды манасчылардын ичинен бир буйруган мыкты деп эсептеген эл тандаган манасчыга беребиз деп атабыз. Өзгөчө баягы бизде мындай кол ийрисине тартат деген нерсе сиңип калган да. Ушундай сыйлык экен десе эле, демөөрчүсү ким экен, кайсы областтан экен, тигиге берип коет, же болбосо уюштуруучулар ким экен, Таластан экен, Таластыкка берип коет деген нерсе калыптанып калган да. Биз ушундан чыгалы деген дагы ниетибиз бар. Ошон үчүн баягы ошол 21-инде Манас эки манасчы айтат да, ошол эки манасчыны манасчылар өзүңөр тандагыла дедик да. Анан эки манасчыны болсо 1.5 сааттан айттырып окуй аны. Анан ошол манасчыга, эки манасчыга эл баа берсин. Ошол баягы улуттук драм театрда, Абдымомунов атындагы драм театрдын залына келген 500 адам батат экен. Ошол 500 адам кимисин тандап, кимисине көбүрөөк кол чаап эме кылса, ошого тапшыралы деген ниетибиз бар. Бүгүн сиз да мен да билбейбиз ал кимиси келет. Анан эми мына 16 августтан Кудай буйруса 3 күндөн кийин 3 күндүк Манас айтуу Ысык Көлдүн жээгинде Тосор деген айылда залкар манасчы Саякбай Каралаевдин 125 жылдыгына арналган чоң мааракеэ болот. Ошол жерде манасчылар манас айтышат. Ошол жерде манасчылар өздөрү тандашат, Кудай буйруса эки претендентти, эки талапкерди. Анан ошол талапкерлердин кимисинин баягы даремети күчтүү болсо, сөздөрү курч болсо, обондуулугу күчтүү болсо, элге берген, угуучуларга берген таасири күчтүү болсо, ошол манасчыны тандайлы деп отурабыз, Кудай буйруса. Анан өзүңүздүн мындай эми демөөрчү болуп атасыз, улуу мурас Кыргызстану коомдук фондун жетектеп атасыз. Андан тышкары KG Group деген өзүңүздүн ишканаңыз менен Бишкекти көрктөндүрүп баягы чоң чоң имараттарды салып атасыздар. Бишкектен башка дагы Кыргызстандын башка областтарында иш алып баруудасыздарбы? Ушул өзүңүздүн жеке ишкерлигиңиз боюнча дагы биздин теле көрүүчүлөргө бир аз айта кетсеңиз кызыктуу болот деп ойлойм. Жана да сиз айтып кеттиңиз, бул видеодогу жыйынтыктын таза болуусу жөнүндө, жыйынтыктын бул манасчылар, манасчы биздин ага аталарыбыздын чындыгында татыктуусуна бул төш белги, бул баягы алкыш жетишинечи. Албетте бул ыйык нерсени регионализм менен биз бузганга укугубуз жок. Ыйык нерсени биз баягы жаштык менен бузууга булганга укугубуз жок. Анан өзүңүз да туура айттыңыз, бул баягы ушундай ыйык нерсени ыйык катары сактап келген сиздерге мен максималдуу түрдө ишеним артып бул тарапты сиздерге бердим. Сиздер да туура
чыгарыпсыздар. Эки манасчыны манасчылар тандап, экөөнү эл тандасын деген бул акыйкат. Элден калыстык жок да. Албетте, албетте. Мен ойлойм ушундай бир калыстык менен себебинде башында фундамент кандай болсо, ошондой үстү курулат демекчи. Максатыбыз чыныгы күчтүү манасчы болсун деген ниетибиз болуп аткандан кийин буюрса жыйынтыгы акыйкат калыс анан татыктуу биздин ушул манасчыларыбыз манасчылардын бири алат деген үмүттөбүз. Анан экинчи бул биз улуу мурас Кыргызстану. Адам өзү ишениш керек экен. Кайсыл тармакка барып, кайсыл тармакты жетектеп, кайсыл тармакка салым кошууну. Ал Кудай Таала ал дилге бериш керек экен. Биз эмнегедир акыркы убактарда бир нерсени жетектөөдө, бир нерсени кылууда, бир нерсеге салым кошууда биз кээ бир деңгээлде эл көрсүнгө, камера көрсүнгө, бирөөгө жагынууга ыктагандыгыбыздан көп нерселердин баркын чүрүп алып атабыз. Ошого баягы улуу мурас Кыргызстану деп мен да ынанып өзүм үчүн чечип отурам. Кыргыз тамырына жетмейин, кыргыз тарыхына бармайын, алдыга бара албашыбызга жакынкы 30 жыл жакынкы эле тарыхтын 30 жыл 30 жылдык тарыхыбыз баягы тастыкта берди. Бунучу биз сабак алчу өтө көп окуялар болду. Эми тобо кылдым, биздин кээ бир деңгээлде жараткан көзүбүзгө мунунтип сайгылап эй көр пендем дегенге чейин барчу окуялар болуп атат. Анан ушулардын баардыгы көрүнбөгөн биздин тарыхыбызда, көрүнбөгөн биздин маданиятыбызда, улуу болгон мурасыбызда жаткандыгы ишенип, анан ушул фондко жардам берүү. Мен жетектөө десем мен бир аз балким жаңылам, себебинде жетектеш үчүн ошол мурастын улуулугуну сактап келген, кыргызды ушул күнгө чейин сактап таанып даңазалап келген адамдарыбыз гана устаз катары жетектеш мүмкүн да. Биз эми орустар айткандай баягы рабочая лошадка. Биз ушул аттын мааниге жеткирүү үчүн салым кошкондор. Ушул атты даңазалоо үчүн баягы кээ бир деңгээлде көмөктөшкөндөр катарына кирем. Колубуздан келишинче бул нерсе жаңы башталды. Жаңыдан сайтыбыздагы жаңы иштеп, мына буюрса жакын караларда төрт тилде орус тилинде, кыргыз тилинде, түрк тилинде жана англис тилинде ушул төрт тилде сайт ачылып, ал сайтта кээ бир деңгээлде баягы азыркы муун ушул гаджет телефондон колубуздан телефон гаджет түшпөй калды. Китеп карбап алса эң азынан ошол телефондон, ошол гаджеттен кыргыздын тарыхы боюнча, кыргыздын улуу койгон мурастары боюнча ушул сайтка төрт тилде жаңы даярдалып кирилип, буйруса кеңири тааныштырабыз го деген үмүттөбүз. Бул фонддун дагы баягы тушоосу кээ бир деңгээлде жаңы кесилип атат. Мен ойлойм бул тушоону кескендер сизге окшогон, Дастан Саркулов атага окшогон аталар кессе, бунун келечеги дагы мааниси дагы терең болот деген үмүттөмүн. Анан жеке турмушта агай чындыгында ушул күнгө чейин мен үй куруп атам, менин үйүм жакшы, сапаттуу, арзан, мен үйлөрүмдөн үй алгыла деп
телефон аркылуу камерага эч качан айтпадым чындыгында. Бирок көп эле жерде айтып келатам. Кудай таала бузуучулук доору күчөп аткан убакта куруучулук деңиз куруучулук жээгине насипташ кылып койгонуга бактылуумун. Шүгүр келтирем. Алган алып жуткандык мода болуп атканда берген кылып койгонуга мен шүгүр келтирем, бактылуумун. Жанында айтып кеткендей болбогон бизге таандык эмес элдердин же болбосо бизге таандык эмес тарыхты даңазалап өздөрүнө реклама кылып аткан доордо ошондой ошолор күч алып аткан доордо кыргыздын тарыхына даңазалатып кыргыздын улуулугуна түптүүлүгүнө салым коштуруп аткан жаратканга шүгүр келтирем. Куруучулук уланып атат. Буюрса мен бир эки жерде айтканмын. Ар бир башында калпагы бар. Ар бир кыргыздын үй маселеси чечилмейин. Буюрса мен куруучулукту токтотпойм дегенчи. Буюрса насибинче өз жолунда куруучулук кетип атат. Мындан кийин деле аракетибиз куруучулукта. Рахмат, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин коногубуз Улуу мурас Кыргызстануу коомдук фондунун президенти, KG Group компаниясынын президенти. Ошондой эле биздин мына 24 август күнү улуттук Абдымомунов атындагы драм театрда өтө турган Манасчылардын таймашы, анан таймашта тапшырыла турган Тулпар Манасчы Келдибек атындагы сыйлыктын демөөрчүсү Имамидин Ташев мырза болду. Сиздердин эсиңиздерге сала кетейин дагы бир жолу. 16 августтан 18 августка чейин Саякбай фонду жана Тосор коому аркылуу уюшулуп аткан Саякбай Манасчы Залкар Манасчы Саякбай Каралаевдин 125 жылдык мааракесине арналган 3 күндүк Манас айтуу болот. Ошол жерде манасчылар өздөрү эки манасчыны биздин сынакка сунушташат. Ошондой эле 20 август күнү ошол Тосор жергесинде кыргызда өтүп кеткен көсөмдөргө, берендерге, эрендерге арналган баягы бата тилек иш чарасы болот. Анан 21 август күнү Кошой коргондо башталып Чеш төбөдө уланган Чеш төбө кеңеши, бул кыргыз биримдиги коомдук уюму тарабынан уюшулуп атат. Ошол Чеш төбөдө кыргыздын кызыл туусу Манас атанын көк асабасы көтөрүлөт. Ошондой эле тогуз актын тогуз кыргыздын улуу принциптери жазылган таш мамы орнотулат. Мына бүгүнкү берүүбүз соңуна ушуну менен чыкты. Кийинки көрсөтүүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар.